Бүгүн 3-4 ойноп атасыңар. Оюнуңарга ийгилик, жакшы оюн көрсөткүлө, ынтымакта, достукту оюн көрсөткүлө. Сыйлап, силерди көрүп, мисалы, азыр жаштар, чоңдор көрүп, силер чыгып атасыңар, туурабы? Силерди көрүп, индериңер чыксын. Ат жолу жеңил болсун. Ат үстүндө аман эсен болгула. Кудай силерди бөөдөштөн алыс кылсын. Кудай билеңерге күч кубат берсин. Күчтүүңөр жеңиле. О, кудуреттүү Кудай, кайрымдуулугуң менен антын кабыл ал. Бабалар мурас калтырган эрежени бузбай, так сактап, ак ойнойм деп ант берем. Амин. Ай, баракелде, мына, урматтуу күйөрмандар, пендич берип колдоп отуралы. Русланов Дастан мына буга чейин Астана аргымагын ойнотуп атса, алдыңыздарда Казбек аргымагы менен азыр оюн талаасына чыккан Дастан барды. Дагы алгачкы салым 30 секунд ичинде. Эрежени бузбай, так сактап, ак ойнойм деп ант берем. Амин. Президенти Руслан мырзанын досу Тилек мырзадан 5000 сом бар болчу, кетти мына ошо. Баракелде, Русланов Дастан. Ай, баракелде. Исхак кимиси мыкты көтөрөт азыр. Анарбек менен Исхак талашууда. Бирөөбү 2005-жылкы, бирөөбү 2004-жылкы, эми жогорку лигада оюн көрсөтүп жүргөн. Аман болгула. Бул оюн менен чектелбей, алдыдагы оюндарга ийгиликтерди каалайбыз. Бар болгула, өмүрлүү болгула. Амин, амин, амин. Азаматсыңар. Эми азыр финалдан кийин ушул жерге келип, баарыңар тизилип бергенде, балбандар, келгиле. Азаматсыңар, жакшы оюн тартууладыңар. Ат жалар дайым жеңил болсун, жигиттер. Байгелүү болуп, ат үстүндө аман болгула. Бул оюн менен чектелбей, алдыдагы оюндарга ийгиликтерди каалайбыз. Бар болгула, өмүрлүү болгула. Жакта суп-сулуу кыздар келди. Кимге күйөрмандык кыласыңар? Таласа албайсыңар. Азыр 3-4кө оюнда. Азыр болсо Нарынга. Нарындан кайсы оюнчулар? Дастан Русланов. Канчадан бери көк бөрүгө келип, жеринде көрөсүңөр? Биз 2 жылдан бери өзүбүз ат минебиз. Постоянно эле көк бөрү болгон сайын келип турабыз. Сиз кимге болеть этесиз? Таласка. Таласка чейин. Азыр Нарынга. Дастан Русланов дегиле баарыңар. Саламатсыңарбы? Биз деген бүгүн Таластын кыздары менен Талас командасын колдогону келип турабыз. Урматтуу көк бөрү сүйүүчүлөр, мына Талас облусунда Кыргыз Республикасынын жаштар аралык чемпионаты болду. Бул чемпионатта Чүй облусу жаштары үчүнчү орунду камсыз кылды. Исхак, бүгүнкү үчүнчү орунга Нарын облусу менен оюн жүргүздүңөр. Жалпысынан бул жаштардын чемпионаты кандай болду, кандай экен бул формат? Ассалому алейкумдер. Биринчиден, бул Нарын менен болгон оюн, өзүңүздөр көрдүңүздөр, жакшы оюн болду, кырсыгы жок. Эң главный, башы биринчи тайм тең ат оюн башталган. Анан кичине Нарын аттары кичине токтоп калды окшойт, шай кетип, биздин аттар кичине күчтүүлүк кылып койду. Ошондон улам уттук десем болот. Эми бул оюн жакшы өттү, мыкты деңгээлде өттү десем болот. Буга чейин дагы 2022, 2023пү, жаштар чемпионаты өткөн, анда дагы мыкты деңгээлде өткөн. Быйылкы болгон оюн, турнир андан да мыкты деңгээлде өттү десем да болот. Негизи ушул Таласта, ушул ипподромдо өткөн оюндар, негизи эле бул жерде болгон оюндар мыкты деңгээлде өтүп келет. Буга чейин дагы көп оюн кылдык бул жерде дагы. Мыкты болду оюн, деңгээли да болду, өткөрүү, федерация жактары дагы өтө жакшы деңгээлде болду десем да болот. Саламатсыңбы, Мырзабек? Саламатсыздарбы? Талас жергесине кош келдиңер. Рахмат, жакшы келдик буюрса. Жалпы ушул жаштар чемпионаты сен үчүн кандай өтүп атат? Жаштар чемпионаты жакшы, кудай буюрса, жакшы өтүп атат. Талас элинин меймандостугуна аябай баа берип, жакшы тосуп алып, жакшы буюрса. Алгачкы жолу катышышыңбы? Ооба, өзгөчө. Мындан 2022-жылы болгон, анда кошула албай калгам. А мында биз 2003төр акыркы жылыбыз буюрса, катышып, жакшы оюндар болуп атат, жакшы болуп атат буюрса. Башка командалардан, башка областтардан да үзөңгүлөш досторду таба алдыңарбы? Ооба, мурда да бар болчу, буюрса, жаңы досторду да таптык, жаңы достор да болуп атат буюрса. Ушундай жаштар чемпионатынын өтүшү жаш улакчылардын тажрыйба топтошуна, деги эле бир оюн талаасына көнүшүнө чоң себеп болсо керек. Ооба, бизде дагы командада жаңы чыккан балдар бар. Баары тең эле ойноп жүргөндөр эмес, жаңы чыгып келаткан балдар бар. Буюрса, оюндан оюнга өсөт буюрса. Башка командаларда деле ошондой болсо керек. Оюндан Буга чейин оюнга. дагы негизи баягы командаларда оюнун көрсөтүп жүрдүң эле. Акыркы 2 жылдан бери сени оюн талаасынан көрбөй жатабыз. Ооба, акыркы ушул могу акыркы сезон жазында командага чакырды эле, ноорузда жумуштарга байланыштуу бара албай калганбыз. Андан кийин чакыруу деле болгон жок, ошо бошогондуктан эле Жакшы. бара албай. Өзү жаш балдарыбыз бар, алардын оюнун көрүп, кандай бир ойго келдиң? Жакшы, аябай өсүш чоң мурдакыга караганда. Буюрса, нарындан дагы жакшы балдар чыгат деген үмүттөбүз жаш балдардан. Жакшы. Атыбыздан бери таап берип, аябай жакшы сый көрсөтүп атышат. Баардыгына чоң рахмат, бизди колдоп аткан Таласка агаларыбызга, досторубузга баарына рахмат. Анан алдыңдагы Герой аргымагы менен оюн көрсөтүп атасың. Герой аргымагы боюнча да айтып кетсең. Герой аргымак эми көзгө көрүнүктүү мыкты аргымактардын бири. Башын, карьерасын Ала Тоодон баштады эле, ошондон бери ортодо жакшы оюндарды көрсөтүп келатат. Атта айып жок буюрса, жакшы, аябай жакшы ат. Мурда да көрүп жүргөнбүз, минсек деп деле ойлоп жүргөнбүз. Буюрса, Алгач Кудай ирет миндиң да? Ооба, буга алгачкы жолу миндим. Буга чейин да ошо минсек деп жүрдүк эле, буюрса, Кудай буйруду ушул күндө. Алдыдагы 2026 чемпионаттардан, турнирлерден сени курамдан көрө алабызбы? Деги эле оюн талаасына даярсыңбы? Буюрса, аракетибиз күчтүү, буюрса, командага чыгабыз деген үмүттөбүз. Анда силерге ийгилик каалайбыз. Рахмат. Командасын жетектеп келген Сейитказы Төрөбек уулу сыйлыкты тапшырып коюңуз. Ортого келип, мыкты коргоочу номинациясын мына Ош облусунун жетек.